21 ноябрь күнү борбордук шайлоо комиссиясы төшбелги жана депутаттык күбөлүк үчүн керектелүүчү 6,300,000 сомду мамлекеттик сатып алуулар боюнча порталга тендер жарыялады. Жалпысынан БШК жергиликтүү кеңештердин болочок депутаттарына 9,000 төшбелгиге буйрутма бергени турат. Ага 4,500,000 сом сарпталат. Мындан башка күбөлүк жасатууга да 1,800,000 сом бөлүп берүү маселеси каралууда. Бул тууралуу БШКнын өкүлү Гүлнара Журабаева Азаттыкка билдирген. Айрым эл өкүлдөрү эмне үчүн парламенттеги депутаттарга БШК жасап берет да жергиликтүү кеңештегилер чыгашаан өздөрү көтөрүшү керек деп айтышкан. Негизи эреже боюнча төш белги менен камсыздоо БШКнын милдети. Эгер жоготуп алса, экинчисин депутат өз эсебинен жасашат. Эмне үчүн биз көп өлчөмдө чыгарып жатабыз? Себеби депутаттар арасында орун алмашуулар болуп турат. Ар бир келген эл өкүлүнө өзүнчө төш белги жана күбөлүк буйрутма кылуу кымбат. Андыктан биз көбүрөөк жасатып коебуз. Колдонулган төш белги берилбейт да. Эл өкүлдөрүнүн депутат экенин бышыктаган төшбелги жалтырак латун металынан жасалып, ага алтын жалатылат. Эл өкүлдөрүнүн төшбелгисинин ар биринин баасы 500 сом, ал эми депутат экенин тастыктаган күбөлүк 200 сомго жасалат. Бул маалымат соц тармактарга түшкөндөн кийин нааразылык пикирлер менен коштолууда. Миллиондор коротула турган төшбелги жана күбөлүктөр үчүн нааразылык оштогу айрым активисттерде да пайда болду. Алардын пикиринде мындай документтерди мамлекеттик кызматтар каржы кызыкчылык үчүн жасашат. Ошончо документин чогултуп акча сарптап атат да, чындыгында бир корчкага 50 сомдон 100 сомго чейин жасап берет. Аны ошол депутат болгон инсанга эле жүктөп койсо болмок да. Анан эми аны дагы мамлекеттен ушунча акча бүгүнкү күндө коротуп бюджеттен аны сатып алган, мен ойлойм, бүгүнкү күндө туура эмес. Тендер деген бизде бир кандайдыр бир оору пайда болду да. Тендер тең бөлүп же деген сыяктуу эле тендер кыла коюп ушуну ашырып калалы, же болбосо кандайдыр бир жолдорун таба калалы деген ойдо эле бүт бардыгы тендер деп атышат да. БШКнын өлкө казынасынан 6,000,000 сом коротуп жатканы, коомчулукта мындай чоң акчага оорулуулар үчүн медициналык аппарат сатып алып, атүгүл бала бакча же калкы аз айылдар үчүн мектеп куруп берсе болот деген пикирлерди жаратты. Көпчүлүгү алдыдагы кышкы суукка карата социалдык объектилерди жылытуу үчүн каражат сарптаса болот эле дешет. 6,000,000 каражат бөлүнгөн болсо, ошол значок жанагы неме үчүн, знак үчүн ошончолу кетпесе керек, 0,5 миллион эле кетсе керек, калганын жет. Мен ишенбейм буларга. Мына кечээки жаңы шайланган Американын президенти Трамп 400,000 доллар айлыктан отказ берди го, туурабы? Эми биздикилер ошодон пример алса болмок да. Менин оюм да, биздин депутаттар ошондойчу. Ошо 6,000,000 ордуна бир балдарга, анау Каримовго окшоп жетимдерге бир жетим үй куруп койбойбу, туурабы? Жетишпеген сактарына берсе болот. Эми удач берген үчүн кереги деле жок негизичи. Ушу балдар үйүнө же карылар үйүнө акчаны ошо бөлүп берсе, ошо эмне кылса биз кубанат элек. Төш белги менен күбөлүк жергиликтүү кеңештин шайланган депутаттарына тиешелүү шайлоо комиссиясы тарабынан атайын журналга түшүрүлүп, колу коюлган соң гана тапшырылат. Улуу муундун өкүлдөрү коротулуп жаткан каражатты ыксыз чыгым катары эсептеп, талапкерлер депутат болуп шайланып келген күндө деле эл үчүн иштеп берүүсүнөн шек санап турушат. Керол депутаттар шайланган эмес эле да, ушул тазасы келеби, кандайы келет? Ушу элдин таламын талашып, ушу элге ылайыктуу бир нерселер чечип бере алабы? Бүтүндө айткандар бир аракет кылгандар суу кечеби? Ушул маселе мени кооптондурат дагы эле. Бизге таза шайлоо ошо жаштардан, жаш балдардан, патриот балдардан шайланса, ошо чын дили менен иштеп берсе, ошол бизге ошо төш белги, ошол бизге күбөлүк, ошол бизге депутат. Расмий маалыматтар боюнча 2017 жылга карата республикалык бюджеттин чыгаша бөлүгү 146 миллиард сомдон ашып жатат. Кыргызстанда жергиликтүү кеңештерге шайлоо 11 декабрда өтөт. Анда 7500 чукул депутат шайланат. Ал эми аларга даярдалчу төш белги жана күбөлүктөр 1635 көп. Эске салсак, буга чейин төш белги жана депутаттык күбөлүк үчүн депутаттар чыгымдарды өздөрү төлөп келишкен. Арген Нуров, Дастан Токтоназаров, Ош Прим жаңылыктары. Ош шаарынын Ак Тилек киши районуна заманбап оорукананын пайдубалы түптөлүүдө. Имарат Ош комплекстик оорукана деп аталып, Кытай Эл Республикасынын өкмөтү тарабынан кайтарымсыз гранттын эсебинен курулат. Бүгүн бейтапкананын капсуласын куюу азем уюштурулуп, ага бийлик өкүлдөрү жана Кытайдын Оштогу консулдугу катышты.
Allah Ekber, rahmat Allah. Адистердин айтымында оорукана 150 бейтапка ылайыкташтырылып, күнүнө 200 бейтапты кабыл алып, кароодон өткөрүүгө мүмкүнчүлүгү жетет. Оорукана 3 корпустан туруп, галерея аркылуу бириктирилет. Негизги курулуучу имараттарга амбулаториялык, стационардык, илимий изилдөөчү кеңсе жана көмөкчү бөлмөлөр кирет. Жер төлөнү кошкондо имарат 4 кабат болуп курулуусу пландалууда. Сейсмикалык туруктуулугу 1-чи даражада болуп, 9 балдык жер силкинүүгө туруштук бере алат. Нэг негизгиси ушул биздин мен ойлойм ар бир өкмөттүн мамлекеттин милдети ушул элге элдин ден соолугу, элдин ден соолугун камсыз кылуу ошого шарт түзүп берүү да. Анан мына бул оорукананын өзгөчөлүгү бүгүнкү күндүн талабына жооп берген жабдуулар менен, аппаратуралар менен, техникасы менен баары менен тең ушул долбоонун ичинде камсыз кылынат. Мен ойлойм бул биздин элибизге түз кызмат кылат бул оорукана деп. Ооруканада операциялык бактериялардан тазалоо, бейтаптар үчүн палаталар жана жандандыруу бөлмөсү болот. Рентген көчүрмөсү, түстүү УЗИ, автоматтык биоанализдөө, эхокардиографиялык жана башка заманбап жабдыктар менен долбоордун негизинде камсыз болот. Ага удай эле жеке оорукана үчүн тез жардам мунасын алуу максаты бар. Курулуштун жүрүшүнө жалпысынан 1 миллиард 800 миллион сом каралган болсо, чыгашанын баарын Кытай Эл Республикасы өз мойнуна алган. За последние годы акыркы жылдары Кытай Эл Республикасы эки мамлекеттин биримдиги, элдердин достугу үчүн бир топ иш аракеттерди жүргүздү. Мисалы, ушул эле жылы биз Ош облусу жана Ош шаары үчүн эки тез жардам унаасын белекке бердик. Алар түштүк аймагынын элине мыкты кызмат көрсөтөт деген терең ишеничтебиз. Оорукананы заманбап үлгүдө бүткөрүү милдети International Engineering корпорациясына жүктөлгөн. Имараттын курулушу ушул жылдын май айында башталып, 2018 жылдын 3-чү кварталына бүткөрүлөрү пландалууда. Сымбат Абдакимова, Шахрух Эминжанов, Ош Бирим жаңылыктары. Биз ошо эки үй бүлө бир үйдө отуруп жегенбиз да. Абиба эне 23 ноябрь күнү кызынын үйүнө меймандап барып, ал жактан өздөрү үй шартына тоздалган бадырак менен тамактанышкан. Андан эки күн өтпөстөн күйөө баласы ооруп догдурга кайрылууга мажбур болгон. Анын артынан үй бүлө мүчөлөрүнүн баары ооруканага жатып калган. Мен жылда эле бадырыңды тоздайт элем, вареньеларды, капа сампатар барды, мен өзүм колуман чыгарып, анан кийин кызыма көз бөлүп алчу элек. Анан кызым үйүндө ошо мыйман болуп ошо жерде отуруп балкан ачкан болсок ошонун ичинде болгон мүмкүн. Ошо күйөө балам жегенден кийин эки күндөн кийин ол таасир этти. Анан бизди баардыгыбызды апкелерибиз текшерип көрсө силерде бар экен деп бизди эми жаткызып койду. Ботулизм же уукма деп аталган илдет кышында күч алат. Анткени көпчүлүк жазында даярдап койгон мөмө жемиш консерваларын жана салат түрлөрүн жегенге өтөт. Коркунучтуусу бул дартка бир эле адам кабылбайт. Бир үй бүлө тобу же бир тамактан ооз тийгендердин баарын дарылоого туура келет. Антпесе дарттын өтүшүп кеткени өмүргө зыян. Бизге келгендерден азыр бизде үчөө бизде жаткан болсо, бир үй бүлөдөн экөө детскийде жатып атат. Дагы бир үй бүлөдөн алтоо бизде жатып атат, экөө детскийде, бирөө реанимацияда жатып атат. Андан кийинки дагы бир үй бүлөбүз болсо төртөө бизде жатса, экөө детскийде, ушундай да. Анан сырткары бизде бул оору менен жөн эле жакшы болуп, лечение алып чыгып кетпей, витаминс да болуп атат да, өтүп кеткен случайлардачы. Биздин жандандыруу бөлүмүбүздө бир оору кайтыш болот. Уукма бул уулуу токсинди бөлүп чыгаруучу микробтун адам организмин уландыруусу. Мындагы уулуу микроб талааларда, топуракта болгондуктан таза жуулбаган мөмө жемиштер аркылуу адам организмине өтөт. Микроб мөмө менен банкага түшүп калганда жоголуп кетпейт. Тескерисинче микроб өнүгүү жолуна түшөт. Солёный, туздалган бадыраң, помидор ушулардан жугат. Анан өзү негизи бир гана ошол эле эмелерден эмес, башка дагы ошол балыктан, эттен деле жугат турган токсин болуп эсептелет. Бул аябай күчтүү уулуу токсин. Негизинен дарттын 3 түрү бар. Жеңил түрүндө көздүн айланасы өзгөрүп, шишик тартып калат. Орточо түрүндө кекиртек алкымдары жабыркайт. Ал эми өтө оор түрүндө бейтап тилден калып, тамактан эч нерсе өтпөй калат. Ичи бир жолу өтүшү мүмкүн. Температура бирок бул жерде көп көтөрүлбөйт. 37-ге чейин көтөрүлүшү мүмкүн, а так андай көп көтөрүлбөйт. Анан баш ооруйт. Ушул ашказан тушу ооруйт. Боль в эпигастре деп болот. Андан кийин автоиммунологический синдром.
бул жерде көзүнүн астында сетка, туман пайда болушу мүмкүн. Алысты көрбөйт, мындай тамгаларды окуй албай калат. Ушул симптом бар. Мындан улам дарыгерлер үй шартында мөмө жемиштерди консервалоого тыюу салат. Антпесе адам организми үчүн ботулизмдин тийгизген таасири жаман. Кошумча таксон уусу, чалабышкан эт жана балык тамактарында да болуусу ыктымал. Андыктан адистер өз ден соолугу үчүн тамактанууда этият болууга чакырат. Гүлмайрам Рахманбетиева, Самат Сайдахмат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Тең туштары сыяктуу каалаганда эшикке чыгып ойной албаса да, Илгиз менен Курманбектин маанайлары жакшы. Анткени жылуу үйдү ата энеси менен күн кечиргенине кубанышат. Бирок апасы Гүлмира Жакыпованын санасы дале тынчыбай жатат. Анткени үйдүн салынганына 2 айдын жүзү болсо да, тиешелүү документтер бериле элек. Бизге ушул жердин чечимин чыгарып берип, ушул документибизди колго тапшырып, жакшына эме кылып берсе, ушул жерди менчиктештирип берсе, биз ошону эме кылат элек. Биз өкмөт азыр муниципалдуу жер бул жерди менчикке берсе болбойт деп атат. Бирок менчикке берсе боло берет экен. Бул жок, тегизделип бүттү да, школ жок болуп атат деп ошондой эмелерди азыр угуп атам. Мындан мурдагы сапарыбызда да мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын апасы ушул көйгөйүн айткан эле. Ал кезде айыл өкмөт башчысы чоңдорду күтүп алып бошободу эле. Бул жолу маалымат алып калаарбыз деген максатта айыл өкмөттүн эшигин каккыладык. Ооруканага жакын жерден эски китепкананын ордун берген биз деген айыл өкмөт башчысы муниципалдык жерди жеке менчикке өткөргөнгө мыйзам жол бербейт деп, учурда жер да үй да айыл өкмөттүн балансында деп билдирди. Анын территориясы 7.5 сотых жер, бирок азыр закон мыйзам боюнча муниципалдык менчиктеги турган имараттын аймагын жеке менчикке берүүгө мыйзам боюнча закон жок экен. Айыл өкмөттүн көк китебин жасатып, өзүңөрдө тургузуп, ал жерге үй салып, пока жашаса боло берет. Качан бир закон мыйзам өзгөргөндө анан кийин өткөрүп бересиңер. Пока азыр ону өткөрүп бергенге мыйзам талапка жооп бербейт деп айтылды. Анткени менен юристтердин айтымында айыл өкмөттүн балансында турган жердин тагдырын ошол эле айылдык кеңеши чечип бере алат. Болгону айыл өкмөт башчысы эски авариялык китепкана бузулуп, орду калбаганын депутаттарга айтып чыгышы керек экен. Ал ээн жаткан жер деп табылган соң айыл өкмөт дагы бир ири жерди жеке менчикке өткөрүп берүү боюнча атайын катын айылдык кеңешке жибериши керек. Эл өкүлдөрү маселени колдоп берсе эле жердин тагдыры чечилет. Анан айыл өкмөт жерди менчиктештирип берүүгө толук түрдө укук алат. Эмне үчүн сунушта бериле элек деп жетекчилиге кайрылсак, алардын компетенциясы жетпейт деп тим болду. Ал эми Өзгөн районунун акими майып балдар башка жака көчүрүлүшү мүмкүн деп жүрөктү үшүттү. Бул жерденби же башка жерденби жер бериш боюнча жакында карайбыз деп ойлойм. Биринчиден бул жерди буларды эч ким кууп чыкпайт. Бир деле эме ошол коомдук фонд менен байланышып, макулдашып кылынган иш. Экинчиден бул үй башка жерге көчүрүлөт, көчүрүлсө дагы эч бир жери мындай жабыркабай турган, экинчи жерге деле кудду ушундай болуп тура турган үй. Анткени менен айрым ачыкка чыккысы келбеген жарандар жер айылдын борборунда болгондуктан баасы кымбат экендигин, ошондуктан белгисиз себептерден улам жеке менчикке өтпөй жаткандыгын билдиришти. Мына ушундай тагдырга дуушар болгон үй бүлөдөн президенттин аппарат жетекчисинин биринчи орун басары Аалы Карашев кабар алды. Жердин тагдыры чечилбей жатат деген кабарды угуп, биз аракет кылабыз деп убада берди. Бардыгы тең, мен айтат элем, мыйзам чегинде болуш керек. Өзүнүн атайын белгиленген тартип бар. Азыр мына айыл өкмөтүнүн башчысы менен да сүйлөштүк. Ошо өзүнүн мыйзамдуулук жолун карап, бул муниципалдык менчиктеги жер экен, айылдык кеңештин депутаттарынын талкуусуна алып чыгып, анан тийиштүү документтерин даярдаса, ушул мыйзам чегинде биз көмөк көрсөтүүгө аракет кылабыз баарыбыз дейм да. Мыйзам чегинде демекчи, юристтердин айтымында жер айыл өкмөттүн балансында болгону менен үйдү жергиликтүү бийлик менчиктештире албайт. Курулушка мамлекеттен эч кандай чыгаша кетпеген соң аны айыл өкмөттүн балансына алууга негиз жок. Убагында жетиштүү документи жок болуп курулган үйдүн тагдыры эми кандай чечилет? Берилген убадалар аткарылабы? Аны убакыт көрсөтөт. Кенжебүй Маматсадыкова, Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим жаңылыктары, Өзгөн районунан.